Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарында Бейшеналиева Киевский кесилишиндебиз. Банктарда акчалардын курстары кандай болуп атат, ошол тууралуу видео. Туугандар, аягына чейин биз менен болуңуздар. Азыр бир эки үч банкты тартабыз да. Туугандар, Оптима Дос Кредо банкта доллар 97ге түшүптүр, туугандар, евро 108, рубль 90, Казакстан 170 дейт. Доллар түшүптүр, 105, 106 болуп жатты эле, это бир эки күндөн бери түшүп баштады. Ушуну менен эми рубль көтөрүлүп кетсе деле, доллар түшүп кетсе деле жакшы болот эле. Мына Оптима банк, туугандар. Оптима банкта 97 экен доллар, евро 108, рубль 90, Казакстан ошол эле 170 деген. Азыр кийинки Финка банкты тартабыз, туугандар. Мынакей Финка банктагы курстар. Азыр Финка 97 экен бул жерде дагы доллар, евро 108, рубль 90, Казакстан 160 дейт. Аякта жок экен. Азыр обмен валюталарда мына Компаньонду да көрөлүчү бир. Бул жерде да ошондой эле экен, туугандар. Доллар 98 экен бул жерде, евро 109, 90 рубль, Казакстан 150 экен. Туугандар, кудай буюрса, калыбына келип калса жакшы болот эле. Бензиндер арзандап, бүт элди кыйнады го. Саламу алейкум, лайкты басып койгула, туугандар.